Министр, депутат, президент же жөнөкөй пенде болсун, мыйзам барына тизгин. Мыйзам алдында эч ким машаяк эмес. Конституциянын 5-беренесинде мамлекет коомдун кайсы бир бөлүгүнө эмес, бүткүл коомго кызмат кылары көрсөтүлгөн. Бирок ага карабаган алешемдиктер четтен табылат. Сиздин оюңуз боюнча соттор кимдер? Алар эч ким эмес. Кыргызстанда башка демократиялык өлкөлөр сыяктуу эле ар бир жаран өз оюн ачык билдирүүгө мыйзам укук берет. Дал ушундай укугубузду ашыкча пайдаланган учурларыбыз дагы кездешет. Керек болсо айрым атка минерлер тил учуна келгенди көрүнгөн жерде колдонушат. Маселен, саламаттыкты сактоо министри бирөөнү лапух дегенине жол берилди. Лапух, я же тебе сколько дней ищу. Анткени каалаганыңызды айтууга мыйзам жол берет эмеспи? Өнүккөн өлкөлөрдө мындай келеке мүнөздөгү сөзү үчүн министрди мыйзам жообуна тартышмак. Биздин атка минерлерге андай мыйзам иштебейт. Ушундан улам сизде да мыйзам кимдер үчүн иштейт деген суроо жаралат. Буга карата жооп издөөгө аракет кылайын. Жок, менимче бул суроого шеригим эле жооп бергени ынанымдуу болот го дейм. Охрана киргизгиле дагы, где охрану позовите, всех выгнать и никого не пускать. Нет, подождите, у нас же правовой государство. Пошел, ты знаешь куда, правовой твое. Укуктук тала, мыйзамдуулук эрежелери бизден ат чабым алыш шекилдүү. Дегенибиз так ушундай чет түкүрмө чиновниктердин айынан мыйзамдарыбыз тандалмай иштейт. Тагыраагы мыйзамдар кара тамандар күйгөндөй, атка минерлер сүйүнгөндөй. 2021 жылдын башында бир министр жөнөкөй жарандарды тажрыйба жүргүзөр коёнго теңегенинен улам биздин бир кызматкерибиз башкы прокуратурага кайрылган болчу. 2021 жылдын 26 апрелинде башкы прокуратуранын башкармалыгынын жетекчиси Улукбек Султанов Ички иштер министрлигинин тергөө кызматына кат жөнөткөн. Ошол боюнча эч кандай чара колдонулган да эмес. Кайрылуу жөнөтүлгөн учурдан бери 339 күн өттү. Бул прокурорлордун өз ишине карата шалаакылыгын далилдебейби? Министрде кол тийбестик укук жок болгонуна карабастан мындай жагдайлар бола берет. Маселен, карапайым жаран кызуу болуп автоунаа башкарса, мыйзам алдында жооп бериши керектигин билебиз. Прокурор мас абалда автоунаа башкарсачы? Мындай учурда укук бузуулар жөнүндө кодекстин 524-беренесиндеги 8-пункт мындай чыгарылган. Кыргыз Республикасынын президенти, экс-президенти, Жогорку кеңештин депутаты, сот, Кыргыз Республикасынын президенттигине катталган талапкерлер, Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин депутаттыгына талапкер, прокурор, Кыргыз Республикасынын акыйкатчысы жана анын орун басарлары кармалышы жана укук бузуулар жөнүндө иш боюнча өндүрүштүү камсыз кылуу чараларына тартылышы мүмкүн эмес. Аталган кызматтагылар жол эрежелерин бузган учурда да аларды жазага тарта албайсыз. Тагыраагы мыйзам жол бербейт. Ушулардын баары элдин жүгүн мойнуна алып, кара таман калктын кызыкчылыгын коргоп иштейм дегендер. Алардын арасында кээ бир чиновниктер эл алдында өзүнүн саясий рейтингин көтөрүүгө далалаттанган учурлар да кездешет. 18 миңден ашуун мамлекеттик кызматкер, анын ичинде депутаттар, прокурорлор, судьялар, ал тургай президенттин өзү да эл төккөн салык эсебинен айлык алгандар. Эң кокую кетирген катасы үчүн айып төлөгүсү да келбейт деп жоопкерчиликке тартылбагандыкта. Асмандагы айды алып берүүчүдөй убада берген айрым чиновниктер асмандан түшпөй калышты сыягы. Кеңешибиз ичине ылдый түшүп, кара таман калктын чыныгы жашоосу менен таанышыңыздар. Биздин өлкөнүн эң негизги көйгөйү жардыларды жарыта албагандыгында эмес, көйгөй жемкорлордун алкымында. Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча өлкөнүн ар бир 4-чү жараны жакырчылыктын чегинде жашайт. Бул жалпы калктын 25,3%-ын түзөт. 6 миллион элдин 1 миллиондон ашыгы ден соолукка пайдалуу, толук кандуу тамак сатып алууга мүмкүнчүлүгү жок. Анткени сатып алууга каражаты жетишсиз.
Андыктан анча мынча аткаминерлер асмандабай, карапайым калкка ак кызмат өтөсө кадыры артат эле. Ал эми мыйзам тандалма иштебей, таасын иштесе өлкөбүз өнүгөт эле. Сиздер менен Сайфидин Султаналиев болду. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Көрүшкөнчө.